Балыкчы шаарындагы коргоо министрлигинин 2636 аскер бөлүгүнүн аймагында министрликтин курал-жарактарын жана аскердик техникаларын оңдоо борбордук базасы ачылды. Бул жыл башындагы Кыргызстан менен Орусиянын коргоо министрликтеринин ортосундагы келишимдин негизинде курулган. Ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, коргоо министри Бактыбек Бекболотов жана Россия Федерациясынын коргоо министрлигинин өкүлдөрү катышып, кызыл тасма кесилди. Андан соң бийлик өкүлдөрү атайын октары сактоочу ангарларды кыдырышты. Андагы жаңылаган кампалардын жылууланышы жана жаңы объектилердин курулушу менен таанышты. Маалымат боюнча эскирген артиллериялык танкага каршы ракеталардан, пехотага каршы миналардан жараксыздыкка чыгарылган. Эми алардын ордулары жаңыланмакчы. Мындан тышкары оңдоо иштеринин процесстерине да күбө болушту. Ушундай өзүбүз бир отзыв алып, ошо бүгүнкү күнү bir yılın içinde planlaştırıp otkan oşol özübüzdün bir maksatıbızdı. Bugün işke aşırıp oturabız. Bu remontluk baza Rusya Federasyasının Leningrad oblastındagı Luga şaharından gelgen. Baası 260 milyon somga bağlanat. Bu degen bizge askerdik teknikler jardan boyunca geldi. Bir yerde tank, bronetehnikalar, avtomobillik tehnikalardı çıkarabız. Kuday buyursa 22 yılı maydan baştap jaŋı gaz 66 brondolgon jaŋı унаалар чыгат, уже бизде биринчи Кыргызстандан чыга баштайт. Эркин Сопуканов токар болуп аталган базада 11 жылдан бери эмгектенет. Бала кезинен ушул кызматтар калгандыктан бир топ станокторда иштеген. Айтымында жаңы келген жабдыктар универсалдуу болуп иштегенге алдаганча ыңгайлуу. Эми мурда дегенбиз деген бар болчу, токарный станокчу. Бирок ал деген эми функциялы кичирээк станок болчу, анын функциялы азыраак аткарчу. Эми бул деген универсальный многофункциональный станок. Ошол мурда деген жасаганда эми кээ бир детальдарды, запчастарды, техниканы запчастарын жасаш кыйынчылык туудурчу да. Эми азыр буйурса эми муну менен эми кыйынчылык жок эле жасайт болушубуз керек деп ойлойм. Ошол биргелешкен базаны курууга бюджеттен 50 миллиондон ашык сом бөлүнгөн. Документке ылайык, Россия тарап видео байкоо системасы менен курал жаракты жана аскердик техниканы тейлөө жана оңдоо пунктун кошумча жабдуулар жеткирүү, монтаждоого жардам көрсөттү. Бул эки өлкө ортосундагы аскердик техникалык кызматташтыкты мындан ары чыңдап, коопсуздук менен туруктуулукту күчөтөт. Асылбек Байэлиев, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Ысык Көл облусу.